Менің аялым орсет граждан болонсон, шол себептен жайымыздан чыкарылды. Менің аялым жайдан чыкарылан себебі этрамлы хакимлик тараптан 3 күн мөхлет берді прописка дурмасаңыз, административ жагдайда чара көрүлөт деген уйдур ярыс дедилер. Ресми дуйдурш кагыз, шунан кижик, ичинде язгысы Бейдур деп ачынар, сиз Бейдур Бонш этрабынын 37 жайынын квартирасында хасапта дурманы ашыяңыз, эгер 3 күн ичинде хасапта дурмасаңыз, административ жагдайда чара көрүлөт деген сизге дуйдур ярыс деп, шу кижик кагыз кетирип бергендилер. Менин келиним Орусиядын граждан болом үчүн язга дурп билмедик. Язга дурмак үчүн урматтуу президентимизге хем да Атымыра шаарынын миграция кулдугуна арза менен жүздөндүк түркмөндүн гражданын алмак үчүн. Өнү биздер алып билмедик Түркмөнстан гражданына. Өнү азыр урматтуу президентимиздин кол чекишлик ноутунда расмий наамында хазапты доорус. Аялым жайымыздан чыкарылган соң 7 айлык бебеге түштү, вактында медицина көмөгүн алып билмеди. Менин аялым Орусет райондук болгону үчүн медицина көмөгүн алып билено, азыркы вакытта хасаптан жок документтер. Биздер укук коргоо эдаралыгы этрап прокуратурасына һәм виловат прокуратура юз туттук. Өнө химаяттын бийиклиги үчүн эч кыйла биздердин арзамызга канааттуу жооп берилмеди. Şu zatları görüp, sonra benimle yaşası gelmedi.